Конверттерге келип токтодук эле, айышта, туурабы? Конверттер мода болду эле. Азыр кечиресиздер, конверттерде да мордодан калып калды жана ичинен жанагы койдун сүрөттөрү чыгып атса, ишенбей калат экен. Азыр эмне мода боло баштады, айышта, билесизби? Азыр, апалар, азыр артисттердин подарка кылган мода боло баштады. Баягы сабиз арчыды ушундай кеңеш болуп отурганда эле досторунун арасынан бирөө башкалардан мындай жакын көрүнөйүн дейби: «Доске, той берип атыпсың, сенин тоюңа менин атыман Самара Каримова барып эки ырдап берет». Мына дагы бирөөсү болсо Динара Акулова барып эки үч ырдап берет. Дагы жаңы жылдыздарды айтат. А лейлектик туугандар болсо, лейлектер болсо: «Эй, Айшова, адамды шарманда кылбаң, эй. Сиздин тоюңузга Бактияр Токторов барып эртеден кечке чейин бакырып турат, эй». Бактияр Токторов демекчи, баарыңыздар билесиздер. Азыр кичинекей балдар «Бой, бой, бой» деген ырдын билип калдыңыздар. Билбейм, сиздерге кандай, ошол Бактияр досум ырдаганда мен кыйналам, туугандар, кыйналам. Ушу калма келтирип турам ушу кыйналгандан. Анан бу «буй, буй» деген ыры мода болуп кетти. Элдин баары ойлойт окшойт, «буй, буй» дегенде Бактияр ыйлайт деп. Жок, ошол учурда «буй» дегенде ошол кыстыр кыстырды аңдыйт. Мен эмнеге кыйналам? Бактияр Токторов ырдап атканда мен бир өтүп бараткан мышыкты куйруктан тарткандай болом да. Байкайсыздарбы, ырдаганда деп эле эмне жөнүндө ырдаганын билбей калам. А «буй, буйга» келгенде жанагынтип, эгерде бир кызыл түстөгү 50 сомдук же 20 сомдук келатса, Бактияр досум ордунда эле деп коюп коюшу мүмкүн. А эгер 1000 сомдуктар келаткан болсо, жерди чапчып, полду чаап, оона ошол жерге өксүп берип атпайбы. Бул да кыстыр кыстырдын күчүбү дейм, карасаңыздар. Айбек Карымов деген досум бар, тааныштар барыңыздар. Бул көчөдө жөн эле жүрөт дагы, ушу ырдаганы келгенде эле, тойго келгенде эле көбүрөөк кыстыр кыстыр болсун дейби, билбейм, максаты бар дейм. Ырас, ошенткенден жасалма болуп калат да. «Кадырлуу туугандар, таң тосуп тойго баралы, таалайлуу болуп алайлы», — деп эки жака намек менен карап, эгерде эч ким чыкпай койсо, анда акыркы шансты пайдаланат Айбек досубуз. «Кадырлуу туугандар, анда эмесе алдыңыздарда Гүланда», — деп. А мага болбой калды, буга болсун деген намек да бул. Мен жакында тобо кылдым, мына 60ка чыкты бокем, мен сыйлаган ушу Нарындын куудул жигиттеринин бири, жакшы билесиздер, Борончунун. Айланып кетейин, андатырдын эркегиндей болгон садакаң болоюн. Чыгып алып, ал да ырдап алыптыр жакында. Ырдаса ырдай берсин го, бирок ушунчалык тамагын кысып ырдайт экен, баягыны уккан адам кыйналып кетесиң. Калма келтирип турам анда дагы, ушул эптеп байкуш кайырмага жетип алса экен деп. Ушунчалык тамагын кысып ырдайт, уккан адам жүрөгүң сыгылып кетет. Мен эшикке чыгып кетем, сиздер билбейм эмне кыласыздар. Дагы бир жерин кысып ырдайт экен, мен таппай атам каер болушун. Мына элестетип көрүңүздөр эми, азыр Борончу силердин алдыңыздарда болсо, мынтип ырдамак. «Кайдасың сен, таба алам, билесиңби тилекти, адаштырдың, бара аламбы, уйку көрбөй түн өттү, кайдасың сен, таба аламбы», — деп атканда эшикке чыгып кетип калбасам, мен жүрөгүм сыгылып ошол жерде өлүп калышым. Жакында тойлордун биринде, шаарда тойлор болот, азыркы жаштар билесиздер, бири Москвада, бири Самарада. Орусия менен биздин ортобуздагы байланыш чоң болуп калды. Ушул Россиядан келгенби, бир татынакай сулуу кыз келип деп басып келип Борончунун алдына: «Борончу байке, когда вы поете, я кайф ловлю, орусча ырдап бериңизчи», — деп 5000 сомду кыстарып койгон экен. Борончу орусча ырдайын десе, словарында сал орусча азыраак экен. Анан ойлонуп, болгон единицасын чогултуп келип туруп, Борончунун легендарлуу Шатуновдун «Белые розы» деген ырын баарыңыздар билесиздер. Борончунун ырдап тургандагы кербези. Мне много теплее за стеклом, но злые морозы. «Белые» дегенде эшикке чыгып кетип калдым, ал нарызын уккан жокмун, чын айтайын. Мага бул кыстыр кыстыры жарашса, Жамбылдын ырдаганы жагып калды, тобо кылдым. Мына Жамбыл ырдайт экен. Жамбыл аке, кана чыгып, публикага бир эми күлдүрүп жүрөсүз, куудусуз, түшүнөбүз, кана бир чыгып бир ырдап бериңизчи, Жамбыл аке, десем, Жамбыл аке дагы бул баары бир тамашакөй эми да, инсан. Анан Жамбыл аке о союздагы ырларды ырдаганды жакшы көрөт экен. Элестетип көрүңүздөр, азыр алдыңыздарда Жамбыл ырдаса, мынтип ырдамак. Чыгың, ырдаң десем: Жок, неме, мындай да, мен өз өмүр ырдаган эмесмин, мага эч ким кыстарган эмес, мен ам эч кимге кыстарган эмесмин. «Чык!» деп түртүп берсем, чыгып алып ырдап тургандагы өзүм кыстырам, чыгың деп чыгарып берсем, Жамбыл акебиздин ырдап тургандагы кербези. Элестетебиз, элестетиңиздер, мына чачым жок эми, элестетиңиздер. Неме, широка страна моя родная, много в ней, неме, подушек, простыней. Приходи ко мне ты, дорогая, будем делать маленьких детей. Я онун үстүнө эч ким түшүнбөй калды. Кыргызча ырдаң десем, кайсыны деп, ырдаң бир баланы таап десем, кетти Жамбыл акем. Неме, жашап өскөн жер анын жапалак жапалак, жакшы көргөн тамагы эмне эле, шакарап шакарап, андай сулуу жок экен айда да, күндө да. Жок, бир экөө болгон экен, күйүп калыптыр да. Рахмат, рахмат. Анан дагы эң кызыктуусу мага келгени бул Күмөндөр байкебиздин ырдаганын уккан белесиздер. Мен дагы кыстыр кыстырдын күчүн караңыздар. Биздин тойдун, кыргыздын салттын күчүн караңыздар. Эгерде мен барып же Жеңишбек же Учкун барып, Күмөш байке, апаларыбыз үчүн бир шингил ырдап койсоңуз, өзүңүз композиторсуз, ырчысыз деп барып кала турган болсок, бизди мындай карап, эмне эле болуп атасыңар, я? Өзүңөр баштап алып, мени ортого кылып чыгып эле койгула да десе, эгерде Жамиля жеңем Күмөш дей турган болсо, булар айтса тамашалап аткан экен деген. Анан Күмөндөр байкемдин ырдаганын азыр элестетип көрөбүз. Алдыңыздардан видеоклип кылып отургузуп отуруңуздар. Күмөндөр байке, карасаңыздар, ырдаса момунтип ырдайт экен. Ай, Жамилям, жаман баштын мээси сен. Ай, Жамилям, айлыгымдын ээси сен. Болжогонубуз, толгонорубуз, бирге чыкса экен, ай, болжогонубуз. Ойлонорубуз, ай, толгонорубуз. Чогуу чыкса экен, ай, болжогонубуз. О, бирге чыкса экен, ай, жогонубуз. Күлкүңүздөр, күлкүңүздөр буйрусун, аш болсун дейт. Бизде дагы күлкү дагы аш болуш керек экен. Анан акыркы мезгил мен ушул өзгөчө мен баалаган таланттардын бири, мен да ойлойм, сиздер да баалайт болушуңуздар керек. Ибрагим акем ырдаганда мен ушу асман жака, ушу посадкасыз учуп кетким келет да. Ырларын угуп жүрөсүздөр. Эжелериң талантыңа. И ананып кетейин, рахмат, аксакал, рахмат. Через класском беришет бекен? Рахмат. Рахмат, айланайын апалар. Рахмат мага единица салгандарга, Аллахым миңдеп салып койсун. Рахмат менин кредитиме төлөшкөнүңүзгө. Анан кетем. Рахмат, рахмат, Алла ыраазы болсун. Ибрагим акем ырдаганда, ой, рахмат. Ох, ох, ох. Мага аябай лайктар басылып атат. Бөлүшөм, Жеңиш, бөлүшөм. Учкун, сен де ойлонбой эле кой дейсиңби. Ошентип Ибрагим акеме келгенде бир өзгөчө бул инсан, бул кандай десем, ырдын ичине кирип кеткен инсан. Ай, көрүп жүрөсүздөр, жакында элчи да болуп жүрдү, элибизге кызматты аябай кылып атат, дагы эле кылууда. Ибрагим акем, мен сиздерди сахнада дагы жашаткым келет. Ошон үчүн алдыңыздарга Ибрагим акемди чакырып берейин. Бир учур аябай, азыр көп эле балдардын аты Элеман, а Элеман болуп кетти баарысы. Ошону ошол ырды аткарганда дагы Ибрагим агайыбыз аябагандай керемет жүрөгүн берип ырдап, элестетип көрүңүздөр, ушу калкып кетет ушундай. Ата-энеңдин бактына ер жетилген садага талыбастан канатың, пайдаң тийсин журтуңа. Үй бүлөнү туура пландаштыра алсаң, жериң аман, өзүң аман, эл аман, ел аман, ел аман. Анан жакында Ибрагим аканын да орусча ырдаганын көрүп калып, мен ошол жерде калып кеттим, ушу караган боюнча. Жаштардын жакшы майрамын, сүйүүлөрү улансын. Мен «Ах, какая женщина» деген ырды ырдап берейин. В шумном зале и ресторана, средь веселья и обмана, пристань загулявшего поэта. Ах, какая женщина! Какая женщина! Мне бы такую! Рахмат, уртуңуздардан күлкү кетпесин. Адам бир күлгөндө ушунчалык толук жашарыңыздар, өмүр бою жаш болуп жүрө бериңиздер. Колуң эми келди дагы, кайтара берчи. Эми эң жакшы чыгармалардын баары, байкап жүрөм, кылымдар бою ар бир чыгарма ушу апаларга, айымдарга арналат экен. Келиңиздер, мен сиздерди бир жаштыктын бульварын аралап, бир жакшы махабаттын дагы тунугу сиздерге арналат экен. Ар дайым ошонун үстүндө жүрө бериңиздер, баары бириңиздер бактылуу болуңуздар. Ак дасторкон үстүндө көбөйсөңүздөр көбөйүп, толукталып жүрө бериңиздер. Төмөндөгү чыгарма сиздердин урматыңыздарга. Сен менен багайланып баскым келди, сен менен көңүлүмдү ачкым келди, сен менен көп нерсеге күбө болуп, ай, сүйүүнүн негиздерин айткым келди. Кошулабыз. Сен менен көп нерсеге күбө болуп, ай, сүйүүнүн негиздерин айткым келди. Гүл болсоң, мокум гана өпкүм келди, солусаң, жамгыр болуп төккүм келди, көл. Болсоң, чалкып жаткан Ысык көлдөй ай, үстүңдө акуу болуп сүзгүм келди. Көл болсоң, чалкып жаткан Ысык көлдөй ай, үстүңдө акуу болуп сүзгүм келди. Кана, жаштар?